социалдык контракт долбоорлорубуздун элибизге оң таасирин тийгизип жатканын күбөбүз. Ушул жылы 10 миң үй бүлөгө 100 миң сомдон көмөк бердик. Эмдиги жылы 20 миң үй бүлөгө көмөк беребиз деп турабыз. Мындай кадамдарыбыз менен жакырчылыкты жоюуга багытталдык десем жаңылышпайм. Алдыдагы бир 10 чакты жылда жакырчылыкты 100% болбосо да 90% жоюп калабыз деген ишеничибиз бар.